Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бул сайтка регистрация болуш үчүн, бул Трон сайт экен, майнить этебиз Тронду. Биз буга чейин дагы көп чыгарып келатам, себеби күнүгө бир канча өлчөмдө Трон монетасын азыркы убакта топтоп атам. Бул жерге номериңиздерди жазат экенсиздер, бул жерге username түзөт экенсиздер, мисалы үчүн, Дариха 95. А бул жерге паролуңуздарды жазат экенсиздер дагы, бул жерге тийбейсиздер. Анан бул жерге жазабыз. Жазганда бунун үстүнөн басыңыздар, ошондо алмашат. Ошо жаңы алмашканын жазыңыздар. Анан бул жерди басабыз. Бул уже регистрация болгон, ошон үчүн менде регистрация болгон деп чыгып калды. Мына, бизде азыр балансыбызда 5000 трон турат. Эми бул сайттын ичин тааныштырып кетейин. Бул сайттын дизайны ушундай экен. Бул сайтта азыр адамдар майнить этип иштешип атат. Binance, Bitfak, WazirX, ушул сыяктуу белгилүү биржалар менен азыркы убакта иштешет экен. Бул жакка депозит салганыбыздан кийин, анан биздин баягы 5000 тронубуз активация болуп, анан ошодон түшкөн пайданы алып турганга болот экен. Андан кийин биз бул жакты биринчи активация кылып алалы, андан кийин дальше түшүндүрүп берейин. Мурунку Трон сайттарга окшош эле. Мынакей, бул жерде 5-10 мүнөттүн ичинде түшөт экен. Минимальный беш трон салсак болот экен. Төрт трон салсаңыздар дагы акчаңыздар жоголуп кетет, түшпөйт. Ошон үчүн беш трондон өйдө салыңыздар. Бул трон которуп атканда биз адрести жазганда эле бул жерге сеть чыгып калат. А биз бул жерге 30 трон которобуз, бизге 29 трон келип түшөт экен. «Вывод» деген жерди басабыз. Отправить кылабыз. Азыр биздин эмайлыбызга келген кодду жазышыбыз керек. Үстүдө таймер кетип атат, ошо таймер бүткөнчө биз жазып бүтүшүбүз керек. А номерибизге келген кодду: 082443, 082443. Анан «Отправить» ти басабыз. Биз азыр историяны көрүп туралы. Мынакей, 29 тронубуз биздики азыр обработкада турат. Андан кийин жана кылабыз, видеону улантабыз. Биздин азыр балансыбызда 5000 трон турат. Бизге балансыбызга түшө элек жана 10 мүнөттүн ичинде түшөт деген. Сиздер өзүңүздөр акчаны чыгарарда бул жерден чыгарасыздар, азыр чыгарып көрсөтүп берем. А бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып таркатсаңыздар болот. Мисалы үчүн, эгерде сиздердин рефералыңыздар кирип 10 000 трон салса, сиздерге 1300 трон түшөт. Себеби эгерде рефералыңыздардан түшкөн процент сиздерге 13% экен. Ал эми сиздердин өзүңүздөрдүн акчаңыздар салган балансыңыздардан сиздерге күнүнө 4%тен 10%ке чейин түшүп турат экен. Үч этап менен төлөйт экен. Бул жакта булардын документтерин көрсөк болот экен. Азыр ачсын. Документтерин көрсөтөйүн десем, ачылбай атат бул жагы. Ушундай эле болуп загрузка болуп турат. Мына, достор, бизге 5029 трон болду, бизге тронубуз келип түштү. Эми ушул трондон биз күнүгө 1,16 трон чыгарып турсак болот экен. Бул жакта чыгаруу үчүн бул жерге жазабыз, канча трон чыгарабыз, 1,16 деп жазабыз, 1,16 деп жазабыз. Бул жерге адресибизди алып келип коюшубуз керек. Адресибизди TRC20, ушул адрести алып барып коебуз. Буну коебуз дагы, бул жерге паролубузду жазабыз. Бул жака катталып атканда паролду жазабыз, анан confirm ду басабыз. Мынакей, акчабыз кетти деп турат. Акчабыз кетти, ага чейин мен түшүндүрүп турайын. Ошондо бизге 4төн 10%ке чейин түшөт экен күнүмдүк пайда. Канчалык көп салсак, ошончолук пайдасы жакшы экен. Бирок көп салышты сунуштабайм, себеби активация кылып эле коюңуздар. Бул сайттар канчага чейин иштейт, эч ким билбейт. Ошол, анан сөзсүз бирөөдөн карыз алып же болбосо кредитке алган сайын акчаларыңыздарды эч качан инвестиция кылбаңыздар. Бош турган акчаңыздар болсо гана ошону майнить этип, кошумча пайда тапсаңыздар болот. Дагы бул жерде трейдинг деген жерге кирип, күндө баягы түшкөн пайданы жыйып алып турсаңыздар болот. Бул жерден промо аккаунтка рефералдан түшкөн пайда түшөт, ошону бул жака которуп, основной баланска которуп алсаңыздар болот. А бул жерден эгерде паролуңуздарды алмаштырыш керек болсо, алмаштырып алсаңыздар болот. Ошол, башка буга чейинки биз чыгарып жүргөн трон сайттарга окшош эле экен. Биздин азыр акчабыз келип түшүптүрбү, ошону көрөлү. Мынакей, биздин 1,16 трон бизге келип түштү. Мына, достор, 6500 тронду мен ушундай майнить этип, күнүгө ушундай ар кандай өлчөмдө трондорду чыгарып турам. Өтө деле көп эмес, бирок баягы акчанын азы жок дейт го, булактан дарыя куралат. Ушул принцип менен топтоп келем. Бул трон, бул криптовалюта көтөрүлүшү мүмкүн. Ошого келечек үчүн аздан болсо да топтоп, инвестиция кыла берсек болот. Ошол, демек, эмнени айтайын деп атам? Бул сайттан акча салып да көргөздүм. 10 мүнөт, 5тен 10 мүнөттүн ичинде түшөт. Акчаны чыгарып да көрсөттүм, 5 мүнөттүн ичинде түштү. Акча салуу салбоо бул өзүңүздөрдүн чечимиңиздер. Мен болгону сиздерге ушу кандай сайттар менен иштөөнү багыт берип, баягы үйрөткөнгө аракет кылам. Аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, көрүшкөнчө.